Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгүн 2024-жылы чыккан Мүрзөдөгү түн аттуу тасманы көрөбүз. Өлүмдөн кийин жашоо жок экендигин аныктаймын деген каарманыбыз өлгөн адам менен мүрзөгө жатып, көмүлгөн адам кандай жазаланып жаткандыгын өз көзү менен көрөт. Кытайлардын тарых басылмаларын изилдесе, кыргыздардын тарыхы дээрлик 5000 жыл мурда башталат экен. Бул аралыкта элибиз башынан эмнени гана өткөрбөй, бирок ата бабабыз бардыгын ачыда урпактарыбызга топурак алтын жерибизди калтыралы деп, кичинекей болсо дагы бизге бейиштин төрүндө жерди калтырып кетти. Бирок кайрадан эле эгемендүүлүк алгандан кийин ажоолорубуз мыктылап иштебей элибиз мигрантка айланып, көпчүлүгүбүз Россияга барып эмгектенүүгө туура келе баштайт. Кубанычтуусу азыркы учурда өлкөбүз өнүгүү жолуна түшүп, жаңы жумуш орундар пайда болуп, жакын арада мигрант туугандарыбыздын бардыгы кайтып келет деген үмүттөбүз. Эгер сиз дагы ошол күндү күтүп убактылуу Москва жергесинде иштеп жаткан болсоңуз, биз айта турган байланыш сандарды жазып алып, коңгуроо кылып документ маселелериңизди чечип алсаңыз болот. Тасманын башында жаш жигит Адил жана анын бир тууган эжеси Сита. Ошондой эле алардын ата-энесин көрөбүз. Каармандарыбыздын үй бүлөсү көп жылдан бери жаңы бышырылган шириндиктерди сатышып, болжолу дагы жаныбардын түсүндөгү шириндик бышырышып, бирок анысы такыр эле окшошпой, атасы таттуу токочторду жакшы бышыргандыгы менен жаныбарлардын өңүн жасай албагандыгын мойнуна алат. Биз ушул жерде каармандарыбыздын дүкөнү акыркы учурда жакшы киреше алып келбей, соодасы такыр эле жүрүшпөй, алардан алыс эмес жерде ачылган башка таттууларды саткан дүкөндөргө тең чыга албай иштери аркага кетип жаткандыгын байкайбыз. Бирок кантсе да үй бүлө үмүтүн үзбөй, атасынан калган ишкерликти токтоткусу келбей, бирок жумушу жалдаганга акчасы жок болгондуктан Сита менен Адил ата-энесине ар дайым жардам берип жүрчү. Ошондой күндөрдүн биринде Адил сырттан келе жаткан бир түшүнүксүз адамды байкайт. Ал адам кулагына кулак чыңганы салып алып, өзүн аябай эле олуттуп алып жүрүп, Адил ал адамдын жөтөлүп жаткандыгын көрүп, суу ичип алуусун сунуштайт. Анда жанагы адам Адилге кайрылып, биз баардыгыбыз Аллахка кайтабыз. Аллах тагдырыбызга жазганын көрөбүз. Мен бул нерсеге жакында эле ынандым деп магнитофонун алып чыгып, ичиндеги кассетасын Адилге берип, сен азыр эшикке чыкпагының, эшикте коркунучтуу нерсе болот деп эле сыртка чыгып кетип калат. Ошол убакта ал жерге келген кардарлардын бири кассадан акча уурдап чыгып кетет. Анда үй бүлөнүн атасы анын артынан чыгып эле токтотууга аракет кылып, бир кезде артынан апасы дагы чыгып, Недоразумение? Какое недоразумение? Они нас ошол маалда Адил менен Ситанын көзүнчө ата-энеси жарылуучу заттын айынан каза болушат. Көрсө жанагы жонбашты көтөргөн адам өзүн өзү өлтүргөн жанкечти экен эле. Ошентип бир заматта эле томолой жетим калган каармандарыбыз нез болушу, эмне кыларын билишпей, тартип сакчылардын берген суроолоруна эптеп эле жооп берип жатышкан. Анда Адил Ситага бул кассетаны мага ошол адам таштап кеткен. Мен бул жерде эмне бар экендигин дагы билбеймин десе, Сита кассетаны кармап алып дароо эле үйүнө жөнөп, тартип сакчылардын кеңсесинен чыгып бара жатып, жарылуудан өлгөн адамдардын тизилип жаткан денесин көрөт. Анда каармандарыбыз үйүнө шашылып барып эле жанагы кассетаны койсо, ал жакта өтө бир коркунучтуу үндөр жазылыптыр. Кто твой бог? Бул окуядан кийин 2 ай өткөндөн кийин каармандарыбыздын багар көрөрү жок болгондуктан аларды ислам динин окута турган интернатка киргизишет. Анда мугалимдер бул дүйнө жалган дүйнө, бул дүйнө биз үчүн сыноо үчүн берилет. Эгер жакшы адам болсоң, өлгөндөн кийин бейитиң сен үчүн гүл бакча болот. А эгер жаман адам болсоң, өлгөндөн кийин эле кыйноо башталат десе, Сита бул сөздөрдү такыр олуттуу кабыл алгысы келбей, периштелер бар деген сөзгө дагы такыр ишенгиси келбей, жада калса мугалимдеринин сөзүнө дагы каршы чыгып, менин ата-энемди ölүм периштеси эмес эле каяктагы бир жанкечти өлтүрдү го. Өлгөндөн кийин эч кандай жашоо жок деп мугалиминин ачуусуна тиет. Мындан соң ал интернаттан алыс эмес жерде токойдо чуркап бара жатып, бир тууганы Адилге жолугуп, Адил жок дегендигине карабай, Сита бул жакка келгенден бери качууга аракет кылып жаткандыгын түшүнөбүз. Көрсө ал жерден чыгып кетүүнүн эки эле жолу бар экен. Бир тарабында күзөтчүлөр туруп, экинчи тарабында болсо эски үңкүр болот. Бирок үңкүр тарапта жин шайтандар бар деп бардыгы корккондуктан ал жакка эч ким барчу эмес. Сита болсо качууга катуу киришкендиктен Адилдин жок дегендигине карабай жанагы үңкүргө кирип жөнөп, биз ушул жерде Ситанын эмне үчүн качууга аракет кылып жаткандыгын түшүнөбүз. Көрсө буга чейинки кассетадагы жазылган үндөр өлгөн адамды периштелер кыйнап жаткандагы үндөр экендиги белгилүү болуптур. Ошондуктан Сита бул нерсеге ишенгиси келбей, анын жалган экендигин аныктаймын деп, кассетага үн жазуунун кайда жазылгандыгын тактоого аракет кылып жүргөн. Бирок көп өтпөй эле үңкүрдө бара жаткан бир туугандар бири-бирин таппай калып, кыйкырса деле такыр бири-бирине үндөрү угулбай, Сита бир кезде ал жерде караңгыда олтурган кичинекей баланы көрөт. Караңгыдагы бала өзүнүн атын Исмайыл деп атап, Сита жүрөгү түшүп үңкүрдөн качып чыгып, каарманыбыздын качканын билип калган мугалимдеринин колуна түшөт. Мугалимдердин бири Умая, сен эмнеге бул жолго бардың деп Ситаны урушуп жатса, Сита Умаядан сурап, мен үңкүрдөн Исмайыл деген баланын сүрөтүн көрдүм, ал ким десе, Умаянын түсү өзгөрүп кетет. Көрсө окуу жайда тил укпаган кыздарга ак эмес, кызыл жоолук салып коюшат экен. Ошондуктан Сита мындан кийин кызыл жоолукчан жүрүп, бирок дагы деле кача турган оюнан кайтпай, күндөрдүн биринде мугалими Умая башка мугалим менен сүйлөшүп жаткандыгын угуп калат.
Анда Умая бул жердеги окуу жайдын башчысы Илхам өтө деле жакшы адам эмес экендигин айтып, анан дагы кичинекей Исмайыл өлүп калды го. Сиз болсо Илхамды балдардын келечегин ойлоп жатат деп айтып жатасыз. Бирок эми Исмайылдын келечеги эмне болот деген сөздөрдү уккан Сита ал жерден качуусун тездетип, бир тууганы Адилди алып алып түн окууга карабай жанагы үңкүр аркылуу качып жөнөйт. Бирок алар бара жаткан кезде кайрадан эле жанагы кичинекей бала Исмайылдын үнү угула баштайт. Бирок каармандарыбыз ага карабай үңкүрдүн экинчи тарабынан качып чыгып кеткенге жетишишип, арадан жылдар өтүп бул убакта эки бир тууган чоңоюшуп Каарлар үйүндө жумушчу болуп иштеп калышат. Каарлар үйү жеке менчик ишкана болгондуктан ал жерде дээрлик бай адамдар жашашып, Сита өзүнүн назиктиги менен жана адамдар менен жакшы мамиле түзө алгандыктан ал жердеги кары картаңдардын бардыгы менен мамилеси аябай эле бекем болчу. Бул убакта ал жерде Вахи деген бир аксакал жашап жүргөн. Ал бир кезде Ситаны чакырып, мени алып кеткенде балам менен кызым келиптир. Бирок чындыгында алар мени жакшы көрүшпөйт. Мен деле аларды көп деле жакшы көрбөймүн. Ошондуктан аларга түшүндүрүп койчу, мен бул жерден кетким келбейт. Мени тынч коюшсунчу десе, баласы менен кызы артын карап эле кетип калат. Көрсө каарманыбыз Ситанын бул аксакал менен дагы мамилеси өтө мыкты экен. Ошондуктан бир кезде Вахинин кызы менен баласы каарманыбыздын жанына келип аны коркутмуш болушуп. Биздин атабыз чындыгында аябай бай адам, бирок анын акчасынын бардыгы азыр ушул Каарлар үйүнө кетип жатат. Мен сиздин оюңузду түшүндүм. Сиз бир болсо атамы алдап ага тийип алып, анын байлыгын өзүңүзгө алып калайын деп ойлоп жатат окшойсуз. Туура, биз балдар аны көп деле жакшы көрбөйбүз, бирок анын байлыгы бизге калыш керек. Ошондуктан максатыма жеттим деп ойлобоңуз десе, каарманыбыз аябай жини келип, сыртынан назик көрүнгөнү менен Вакинин баласы менен кызынан тең калышпай аларга катуу жообун берип, Ситанын сөзүнө жооп кайтара албаган эки бир тууган айласы жок ал жерден чыгып кетүүгө туура келет. Бул убакта каарманыбыз ал жерде каарлыктан ооруп калган аксакалдарды ар кандай абалда видеого түшүрүп алып, дагы деле бул дүйнөдөн башка жашоо жок, жин шайтандар, периштелер дагы жок деп ал нерсенин үстүнөн изилдеп жүргөнүн токтоткон эмес. Бул убакта Адил дагы Каарлар үйүндө иштеп, ал жерде көз жумган аксакалдарды акыркы сапарга узатып даярдык көрүп жүрчү. Жакында эле Ганди деген адам өлүп, Адил Ситага кайрылып, бул адам жарабайбы десе, бул адам өтө жакшы адам экен эле, жашоосун жакшы өткөрүптүр деп айтат. Көрсө Сита дин деген бул туура эмес, аны адамдарды башкарыш үчүн чыгарышкан. Чындыгында бул жашоодон башка эч кандай жашоо жок. Мен бул нерсени элге тастыктап беришим керек деп, жаман адам өлө турган болсо аны менен чогуу өзүн көмүп, анын үстүнөн эч кандай кыйноо болбойт экендиги тууралуу видео тасмага түшүрүүнү көздөп жүргөн. Анан дагы Сита биз буга чейинки көргөн Каарлар үйүндөгү Вахинин өлүшүн күтүп жатыптыр. Анткени Вахи Ситаны тааныбагандыгы менен Сита Вахини жакшы тааныйт экен. Көрсө бул адам буга чейин каармандарыбыз окуган интернаттын башчысы болот. Көрсө бул Вахи жаш кезинде көптөгөн балдар кыздар окуган интернаттарды ачып, ал жерде окуган жаш балдарга ырдык көрсөтүп жүргөн болот. Жанагы үңкүрдөгү каармандарыбыз көргөн Исмайылдын элеси дагы ушул Вахинин колунан өлүптүр. Бирок бир канча убакыттан кийин Вахинин кылган кылмыш иштери ачылып, ал атын дагы фамилиясын дагы өзгөртүп качып кеткен болот. Бирок окуп жүргөндө Вахини көргөн Сита аны Каарлар үйүнөн дароо эле таанып калып, эртелүүгө анын өлүмүн күтүп, эгер мүрзөдө чындап эле кыйноо бар болгон болсо, ушул адам чындап кыйналат. Ал өлгөн кезде анын көрдө жаткандыгын мен видео байкоого түшүрүшүм керек деп максат кылып жүргөн. Увидеть, что будет в могиле с такими, как вы. Бул нерсени уккан Вахи анын сырын билгендер бар экендигин түшүнүп, ал жердеги тапанчасын алат дагы. Башка адамдар келип калган кезде алардын көзүнчө, анда мен силерге жардам берейин, тажрыйбаңарды жасап көрөлү деп өзүн өзү атып өлтүрүп алат. Вахи өлгөндөн кийин анын балдары ал жерге басып да келишпей, каармандарыбыз аны өздөрү көмө турган болушуп, максат кылгандай эле көрдү казгандан кийин Вахинин денесин коюп, видео камерасын кармайт дагы Сита анын жанына түшүп жайгашып алат. Адил болсо аларды көмгөндөн кийин үстүдө күтүп олтурган. Анда Сита камерасын жандырып, арадан канча убакыт өтсө деле эч кандай өзгөрүү болбогондугун байкап, бул убакта кечкирип сыртта олтурган Адил деле чарчап калган. Анда Сита камераны жандырып, өзү тарапты каратат дагы уктап кетет. Эртеси Адил көрүстөндү кайрадан казып алып эле Ситаны чыгарып, видео камерадагы жазууну карашса эч кандай өзгөрүү болбоптур. Анда Сита флеш картаны алат дагы, мен бул нерсени элге жеткиришим керек, сыналгыга чыгуунун бир жолу бар деп Каарлар үйүндөгү аксакалдардын биринин кызы кабарчы болуп иштегендигин билип, аксакал аркылуу кызы менен байланышып сыналгыга чыга турган күн дагы келет. Ошентип Сита окуяны башынан айтып бере баштайт. Биз агам экөөбүз кичинекей кезибизде колубузга кассета тийди. Ал жерде күнөөлүү адам өлгөндөн кийин аны жазалап жаткан үн жазуулар жазылыптыр. Муну уккан адам өлгөндөн кийин кыйналбаштын жолун издеп, дин үчүн өзүн өзү жардырып жиберген. Бирок мен ал адам кылган иши туура эмес экендигин аныктап, дин бул жөн эле жөө жумок экендигин айтып бергим келди. Ошондуктан бир кезде Илхам деген ат менен жүрүп, бирок кийин Вахи болуп калган адамды таптым. Ал адам өмүрүндө өтө көп күнөө иштерди кылган. Ал адам өлгөндөн кийин анын көрүстөнүндө мен дагы жатып бир түн түнөдүм. Бирок эч кандай периштелер келип аны кыйнашкан жок. Сөзүм курук болбой, далилин көрсөтөйүн, видео тасманы коюп бергиле деп флешкасын берсем, көрүстөндөгү видео эмес, жөн гана жерди тартып турган видео тасма бар экен. Анда Сита эчтекени
түшүнбөй булар эмне флешканы алмаштырып койдубу деп ал жердегилер менен ызы чууга түшүп урушуп, өзүнүн эле флешкасы экендигин көрүп, бирок эчтекени түшүнбөй ал жерден кетүүгө туура келет. Ал дароо эле Адилге келип аны урушуп талашып, сен эмнеге флешканы алмаштырып койдуң? Мен бул нерсеге өмүр бою даярдандым эле го. Флешканы сен экөөбүздөн башка эч ким кармаган жок, буну сен гана кылышың мүмкүн. Эмнеге бул нерсеге бардың десе, Адил такыр мойнуна албай, мен эч нерсе кылган жокмун деп айтып, бир туугандар талашып тартышып атып ортосунда катуу уруш чыгып кетет. Анда каармандарыбыз бири-бирине болгон оюн айтып, Сита мен гана аракет кыла беремби деп Адилди урушса, Адил тескерисинче Ситаны күнөөлөп, эгер сен болбогондо ата энем тирүү болмок. Сен акча уурдагандар тууралуу айтпаганда алар сыртка чыкмак дагы эмес, жарылып дагы кетишмек эмес. Баарына сен күнөөлүүсүң, аракет кылсаң деле жалгыз өзүң үчүн кылып жатасың. Калп эле мен үчүн күйгөн адам боло бербеши деп ал жерден кетип калса, Сита көз жашын токтото албай ыйлай баштайт. Кандай болбосун Сита кайрадан жумушуна кайтып бөлмөсүндө олтурган кезде аны бирөө сыртта эле чакыра берет. Кызыгы чакырып жаткан үн кайтыш болгону Вахинин үнү болчу. Бир кезде үн Вахинин бөлмөсүнөн чыккандай болуп ал жака кирсе эч ким көрүнбөй, бир маалда эле каарманыбыздын көзүндө тырмактары узун түшүнүксүз бир жандык көрүнөт. Анда буга чейин мындай нерсе болушу мүмкүн эмес деген каарманыбыз эми чындап эле эч нерсени түшүнбөй калды окшойт. Ошол маалда эле кадр алмашып, биз ал жерде жашаган кемпирлердин бири Нанини көрөбүз. Ал өзүнүн кийимдерин өз алдынча жууганга аракет кылып, кир жуучу аппаратка кийимдерин ыргытып, колундагы шакеги кийимдер менен кошо түшүп калгандыгын байкайт. Анда Нани шакегин такыр эле таппай бир кезде кир жуучу аппараттын ичинен бери карап, өзү дагы байкабай колу менен басып аппаратты ишке киргизет. Анда кир жуугуч тегерене баштап, Нани ал жерден чыгып кетүүгө аракет кылып, бирок аракетинен такыр майнап чыкпай, чачы илинип, бетинин териси толугу менен жулунуп, ошол жерде көз жумат. Окуядан кийин каарылар үйүндө ызы чуу башталып, Нанинин күйөөсү Панди өзүн кармай албай ыйлап, башкалар дагы дүрбөлөңгө түшүп, каарманыбыз Сита дагы кайгыга батып калган. Бирок жанагы буга чейинки Сита деп чакырылган үндөр такыр эле токтобой, Сита эч нерсени түшүнө албай, эки жакты карап эч кимди таба албай, көзүнө кээ бир учурда жанагы кара жандык көрүнүп кетип жаткан. Бирок Сита бул нерсенин бардыгы өңүмдө болуп жатабы же түшүмдө болуп жатабы деп өзү деле жакшылап түшүнбөй, кандай болбосун каарылар үйүндө акыркы күндөрү түшүнүксүз бир окуялар башталгандыгын байкайт. Анткени кээ бир учурда Ситанын көзүнө жанагы кайтыш болгон аял Нани көрүнүп, кээ бир учурда ал жердеги аялдардын үнү өзгөрүп, Вита деген аял Адилдин үнү менен сүйлөй баштайт. Эми Ситанын башы чындап эле маң болуп калды окшойт. Бул убакта Адил дагы өзүнүн жумушуна кайтып, өлгөн адамды акыркы сапарга узатууга даярдап жаткан. Бир убакта Адил өлгөн дененин жанынан алыстап кеткен кезде жанагы дене ордунан тура баштагандыгын көрөбүз. Ошол маалда эле Адилдин жанынан бирөө эшикти такылдаткандай болуп, бирок эшикти ачса эч ким көрүнбөй, аркасын караган Адил жанагы дене басып келе жаткандыгын байкайт. Анда Адил качууга шашылып, бирок эшиги такыр эле ачылбай койгондуктан кийим эле турган шкафын ачып алып, анын ичине кирип бекинип алууга жетишет. Бирок шкафтын ичинен дагы буга чейин Адил көмгөн адамдардын денелери пайда болуп, кадр дароо эле алмашып кетет. Бул убакта Сита кесиптеши Лани менен кадимкидей эле жумушун улантып жаткан. Бир кезде ал жерге аксакалдардын бири Панди бычагын көтөрүп келип, Ланини өлтүрөм деп кубалап, алар качканга жетишип эшикти жаап алып түртө башташат. Бирок ошол мезгилде Ланинин артынан башка аксакал келип ага бычагын саят. Анда Лани мен эми күнөөкөр адаммын, жашаганга деле акым калбады окшойт. Андан көрө өлгөнүм жакшы деп сайылган бычакты сууруп кайра өзүнө сайгалап салат. Анан да бычак сайган аксакал бул кыздын аягы суюк болчу, ал өлүш керек эле. Биз туура эле иш кылдык, ишенбесең сыналгыны көрсөң десе, Сита сыналгыга чуркап барып, ал буга чейин теле берүүгө чыккандан кийин өлкөдө ызы чуу башталгандыгын көрөт. Көрсө элдин баары өлгөндөн кийин азап барбы жокпу текшеребиз деп көмүлгөндөр менен кошо үн жазуучу аппараттарды ташташып, кээ бирлери чындап эле кыйналып жаткан денелердин үндөрүн жаздырып алышып, кээ бирлери ал нерсени кыла албай элдин ортосунда экиге бөлүнүп ажырым башталган болот. Анда Сита көрүстөнгө чуркап барып, эгер чындап эле азап бар болгон болсо Вахи кыйналыш керек эле да, ал көмүлгөн жеринде жөн эле жатат го. Мен аны дагы бир жолу көрүшүм керек деп Вахинин көмүлгөн жерин каза баштап, ал жака түшкөн кезде үстүндөгү топурактар кулап кайрадан эле өзү көмүлүп калат. Эң кызыгы Вахи көмүлгөн жерде денеси жок болуп чыкты. Анан дагы көрүстөн кичинекей эмес, чоң эле бир үңкүргө айланып калыптыр. Көрсө бул үңкүр каармандарыбыз кичинекей кезинде окуу жайдан качып кеткен үңкүр экен. Анда бир кезде Ситанын көзүнө кичинекей бала Исмайыл дагы көрүнө баштап, Сита кайда качышын билбей бир кезде анын алдынан Адилдин чыккандыгын көрөт. Анда Сита ойгонууга аракет кылып, бул нерсе менин жөн эле көзүмө көрүнүп жатат. Окумуштуулар мээге аба жетпей калганда ушул нерселер көрүнөт деп айтты эле. Мен өзүмө келишим керек деп эки жакты карап жатып, кичинекей кезинде ата энеси менен иштеткен дүкөндү көрүп калат. Ал жерден акча уурдап жаткан адамды көрүп, андан соң атасы менен апасынын дагы элесин көрүп, андан соң ал жактан чыгып бара жатып бир топ
көп жаш балдар сиз Исмайылга жардам беришиңиз керек. Ал бул жерде жалгыз коркуп жатат деп эле кайталай берет. Анда каарманыбыз Исмайылдын жанына келип сен эмнеден коркуп жатасың десе, Исмайыл колу менен көрсөтүп алыстан келе жаткан Вахи аларды куулай баштайт. Анда Сита Исмайылды куткарганга аракет кылып аны менен качып бара жатып чуңкурга түшүп кетип, көзүн ачып ойгонуп кетип, бул нерсенин бардыгы түш экендигин билебиз. Көрсө Сита дагы деле Вахи менен көмүлгөн жерде уктап жатыптыр. Ал болгон окуянын бардыгын түшүндө көргөндүгүн түшүнүп сыртта отурган Адилге кыйкыра баштап, чыгууга аракет кыла баштаган кезде ал жерге жылаандын келгендигин көрөт. Жылаан сойлоп келет дагы Вахинин оозуна кирип кетсе, каарманыбыз жүрөгү түшүп эмне кылышын билбей тескери карап алып, камерасы аркылуу Вахини караса, Вахи ошол жерде ордунан турат. Бир кезде түшүнүксүз темир пайда болуп Вахинин бетин талкалай баштап, бети тегизделип калган кезде кайрадан ордуна келип жанагы темир дагы талкалай баштайт. Мындан соң оозуна кирип кеткен жылаан чыгат дагы 7 баштуу жылмоозго айланып эле бетин кайрадан тыткылай берет. Кто твой бог? Болуп жаткан окуяны өз көзү менен көрүп жаткан каарманыбыз чындап эле кабыр азабы бар экендигин түшүнүп, мен жаратканга кайткым келет, о жаратканым мени кечир, мен акылсыздык кылдым, мен оожоктук кылдым деп Аллахтын атын кайталай баштайт. Анан дагы о Аллахым мени бул жерден куткарып кал деп жаткан кезде үстүдөгү Адил көрүстөндү ачып, Ситаны куткарып экөө ал жерден качып жөнөшүп, көрүстөндөгү топурактар кулап кайрадан эле көмүлүп калат. Ушул мүнөттөрдө тасмабыз толугу менен аягына чыгат. Достор, жаратканым эч бирибизди кабыр азабына, тозок отуна сала көрбөсүн. Ошондуктан жашообузда бирөөгө жамандык кылуудан алыс болуп, 5 убак намазга бекем болуп, денебизди ар дайым таза алып жүрөлү. Анан дагы достор, тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтырып, кийинки тасмабыз чыккан кезде амандыкта жолугалы.